Таңдын башы, сен жоголчу, мага тийишпечи. Мен жүрөмүн өзүнчө, мага кыйнабачы. Саламатсыңарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бишкек шаарына 20 автобус келди жана Кореянын президенти Ким Чен Ын өз сапары менен Кыргызстанга келди, автобустарды көрүп кеткени. Бишкектин абасы мага жакты, абдан таза экен. Эмне? Бишкектин абасы смог. Ох, энеңди гана! Бул кыргыздардын жаңы автобустары Бишкекке келген. Эмнеге булардын сиденьялары жакшынакай экен биздикине караганда? Биздикине отурганда геморрой болуп кетесиң көчүңдө. Карачы, даже телевизору бар экен. Братан, ал телевизор эмес, ал айнек. Энеңди урайын, телевизор дейм. Мына кармагычты туура эмес кылып коюшуптур, карасаң. Отурсаң могу жерге, мен сага көрсөтөм азыр. Отур, бол, отур. Отурбайсыңбы, бол көчүң менен. Эмне, сездиңби я? Мешать этет экенби я? А монтип отурсам дагы эмне, нахрен жыргайсыңбы? Короче, мага жакты кыргыздардын автобустары. Биздикине дагы ушундай сыяктуу сонун плазмаларды коюп коелу, хорошо? Братан, ал телевизор эмес, айнек. Короче, сен мага че то жакпай атасың. Сен точно Садыр Нургожоевич, мен үйгө барамбы же барбаймбы болуп атасың. Дагы сүйлөсөң, айырып салам. Ами, бул эмне деген сиденьялар я? Карасаңар, эй. Зыңк го. Мына бодрый экен, отуруп көрсөңөр я. А, болобу, шеф, макул, рахмат. Энең дурайын, место тандабай отурчу, бол, энең дурайын. Могу кол менен проезд төлөбөгөндөрдү билесиңер эмне кылыш керек? Көчүккө тыгыш керекпи, шеф? Энең дурайын, извращенец десе. Короче, мага абдан жакты кыргыздардын автобустары, ошондуктан бизге бир штукту подарок кылсын. От души, братуха, деп туурабы? Эмне берет бекен, сурап келчи, бар. Тетине Садыр Жапаров. Бол. Базар жок бизге. Кыргыздар подарить этти автобусту. Шеф, подарить эткен жок, уктап кеттик го кыргыздардан. Атып салгачы алдыгына, энең дурайын. Шеф, суранамын, атпаңызчы. Ой, кечирип коюңуз, шеф, мен атайын эмес, отвечаю, акырын урсун. Сен переживать этпегин, менде деле болгон андай нерсе. Лана сасып алса эле болду. Иттин богундай. Туй, атта энең дурайын, сен көчүңдө эмне, ит өлүп калганбы я? Карачы, автобустан баары чыгып кетти го сасыган үчүн. Эмне кылабыз эми? Братан, азыр бат эле проветривать этилип кетет. Проветривать этилип, энең дурайын. Короче, сасып атат, ат салгачы бул скунсту. Шеф, суранамын, атпасынчы мен. Ысык көлдүк досуң бар болгондо. Менин айнегим эмне ачылбай атат я, а? Мен атайын жаап койдум айнекти, дым чыгып кетпеш үчүн. Итиме да бодрый депсинчи кашайтып. А мага тептүү уже я, билбейм, өзүң сезип көр да. Менин көлдүк дос кем бар, бир нерсени чектим. Билбейм эмнени ал чекти, бирок тепти. Билбейм эмнеге, бирок менин курсагым ачты. Артымда итти союп, беш бармак жесемби. О, е. Тажадым мен, тажадым күн күнүм, шакал доске. Түптөн болбосуң сен, но все равно я тебя люблю, потому что я сам ошту. Oh, yeah. Эгерде Гарри Поттер Кыргызстанда тартылса. Ух, энеңди гана, зачем эште тептим, бутум ооруп калды, энеңди урайын десе. Эште толтура кар жаган экен. Арстан Алай «зима не будет» дебеди беле, э? Значит, баарыбызды алдаганский кылган экен да, э? Арстан Алай көт. Өзүң котсуң сен. Анда эмесе мен силерге үйрөтөм бүгүн. Телефонуңарды өчүргүлө, Ташиев айткандай колуңарды сындырып кое электи. Же беш сарыга барып туруп сатса салам, анан ыйлабай калам. Агай, бул будильник болчу. Чокуң будильник, өчүр. Анда эмесе бүгүн жаңы заклинание үйрөтөм силерге. Заклинаниянын аты кар күрөбөгөнский. Эчтеги карды күрөбөш үчүн силерге окшогон хитрожопый халявщиктерге жагат ал. Бирок бул лупарикке кереги жок окшойт менин заклинаниям, а? Гарри Шопыр. Ушунчалык кыйын болсоң, анда жооп берчи менин суроомо. Эмнеге эртең менен школго баратканда автобус менен муздак кармагычты кармаса болбойт? Билбейсиңби? Дөпарас. Кышында эртең менен муздак темирди кармабайт, анткени чычкын келип кетет ичине. Адай, адай, мен школго жеткенге чейин чыдалам. Энеңди ырайын, баласы, значит, сен эртең менен туалеттин баарын бомба кылат экенсиң да, э, акмак. Ичиңде эмне, ит өлүп калганбы, э? Саламатсыңарбы, достор! Эгерде озвучка жаап калса, чоң сураныч, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар жана каналга кошулуңуздар. Баарыңарга чоң рахмат көңүл бурганыңыздарга. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.